Керектүү дары-дармектердин запасын өз убагында толуктап куруу маанилүү. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов республика акчам штабтын жыйынында билдирди. Саламаттык сактоо министринин маалыматы боюнча ушул тапта республикада зарыл медикаменттердин 3 айга жетиштүү көлөмү бар. Бул жакшы, бирок айрым учурда форс-мажордук кырдаалдар дагы болуп калат. Мисалы, COVID-19'un биринчи толкуну болгондо айрым дары каражаттары дарыканаларда жетишсиз болду. Экинчи толкун болот деп айтылып жатканына байланыштуу дары-дармектерге муктаждык жаралбаш үчүн ар кандай жагдайда даяр турушубуз керек, деди Боронов. Кыргызстанда 1 октябрдан тарта идентификацияланбаган электрондук капчыктардын иши токтойт. Бул тууралуу Улуттук банк кабарлады. Маалыматка караганда коммерциялык банктар белгиленген мөөнөткө чейин идентификация жүргүзүшү керек. Улуттук банктын башкармалыгынын 2019 жылдын 30 сентябрындагы токтомуна ылайык, 2020 жылдын 1 октябрдан тарта коммерциялык банктарга идентификацияланбаган электрондук капчык ээлерине кызмат көрсөтүүгө тыюу салынат, дешти Улуттук банктан. Шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы 2020 жылдын 18 сентябрындагы жыйынында 4 октябрда боло турган жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого байкоо жүргүзүү үчүн эл аралык уюмдардын дагы 14 өкүлүн эл аралык байкоочу катары аккредитациядан өткөрүү токтомун кабыл алды. Бул тууралуу БШКнын басма сөз кызматы билдирди. Беле кетсек, БШК буга чейин эл аралык 25 байкоочуну каттоодон өткөргөн. Күн мурун 18 сентябрда өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Жаркынбек Максутовдун жетекчилиги астында облус активи катышкан жыйын болуп өттү. Облустагы өкүлчүлүктүн басма сөз кызматы кабарлагандай, жыйында 3 маселе каралды. Алгач облустун кыш мезгилинде болгон даярдыгы каралып, от казандардын абалы талкууланды. Мындан сырткары жыйында парламенттик шайлоого карата шайлоо участкаларындагы даярдык кызматкерлердин жана шайлоочулардын коопсуздугу үчүн санитардык талаптарды аткаруу, ар бир шайлоочуга шарт түзүү талкууга алынды. Өкүлдүн орун басары район шаарларда шайлоону өткөрүү боюнча атайын ишенин телефондорун уюштурууну сунуштады. Ташкент облусунун тургуну 11 жаштагы бала коронавирустан 17 сентябрда казы болгон. Ал Өзбекистанда бул илдеттен көз жумгандардын эң жашы. Өзбекистандын саламаттык сактоо министрлиги бейтап 5 сентябрда мурдунан кан токтобой, дене табы 38 градуска чейин көтөрүлүп келгенин кабарлаган. Рентгенден анын өпкөсүнүн 50% жарабай калганы аныкталып, дарыгерлер ага коронавирус деген диагноз койгон. Ал ПЧР тесттенде аныкталган. Ушуну менен Өзбекистанда COVID-19 илдетинен каза болгондор 415 кишиге жетти. Анын 291 адам Ташкент шаарынан, 59 бейтап Ташкент облусунан. Коңшу өлкөдө пандемиядан бери 49761 кишиден коронавирус аныкталды. Алардын ичинен 46092 айыгып чыкты. Сакайгандар жалпы ооругандардын 93% түзөт. Өзбекистан 1 октябрдан тартып чек араларын ачат. Коронавируска каршы күрөш боюнча атайын штаттын чечими менен коңшу өлкөдө кийинки айдан тартып аба, темир жана авто жол каттамдары ачылат. Кытай, Түштүк Корея, Австрия өңдө бир нече мамлекет жашыл тизмеге киргизилип, бул өлкөлөрдөн келгендер эч кандай шартсыз Өзбекистан аймагына кире алышат. Ал эми башка мамлекеттен бара тургандар учакка отурар алдында тесттин жыйынтыгын көргөзүшү зарыл. Борбор Азия мамлекеттеринен авто жол аркылуу баргандар тесттин жыйынтыгын көргөзгөндөн кийин 14 күн үй карантине жиберилет. Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк коопсуздугу боюнча программасынын аткаруучу директору Дэвид Бизли дүйнөдөгү бай ишканалар менен миллиардерлерге ачкачылыкта күн кечирип жаткан 30 миллион адамды сактап калуу өтүнүчү менен кайрылды. Анын айтымында ушул тапта Бириккен Улуттар Уюмуна бир жыл бою өзгөчө жакыр жана артыкчылыкта жашап жаткан адамдарды багуу үчүн 4,9 миллиард доллар талап кылынат. Ал эми жер жүзүндө азыр байлыгы 8 триллион долларга бааланган 2000ден ашык миллиардер жашайт. Мындан 2 күн мурда эле элдин жана мамлекеттин кызыкчылыгына каршы келген макулдашууну билип туруп түзгөн деген шек менен мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев кармалган. Ал мамлекеттик бюджетке 65 миллион сом зыян келтиргени маалым болду. Аны 1 май райондук соту номер 1 тергөө абагына киргизүү боюнча чечим чыгарып, 2 айга камакка алынды. Космосбек Чолпонбаев кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, элдин жана мамлекеттин кызыкчылыгына каршы келген кеңешмечилик кызмат көрсөтүү боюнча келишим түзгөндүгүнүн натыйжасында мамлекеттик бюджетке 65 миллион сомдун тегерегинде зыян келтирилгендиги боюнча шектелүүдө. Өлкөнүн көзөмөл органынын өтүнүчү боюнча саламаттык сактоонун мурдагы министри Космосбек Чолпонбаевке Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунун
2020 жылдын 17 сентябрындагы чечим менен 2 айлык камак түрүндөгү баш коргоо чарасы колдонулуп, Бишкек шаарындагы номер 1 тергөө абагында кармалуусу аныкталган. Бул 2018 жылдан тарта кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине коррупцияга, кызматтык кылмыштарга байланыштуу катталган 6541 сотко чейинки өндүрүш иштердин бири. Бул иштердин ичинен 1576 кылмыш иши боюнча тергөө аяктап, 965 гана соттук кароого өткөрүлгөн. 648 адам сот жообуна тартылган. Мамлекетке келтирилген 13 миллиард сомдон ашуун зыяндын болгону 6 миллиардка жетпеген акчасы өндүрүлгөн. Калган иштер ар кандай себептер менен жабылып, же чечим чыгаруу создуктурулуп отуруп, акыры жабылып калышы мүмкүн. Өлкөдө мындай учурлар көп эле болот. Туруктуу коррупциялык схемалары бар делген мамлекеттик органдардын ичинен биринчи орунда мамлекеттик сатып алуулар болсо, экинчи орунда укук коргоо органдарынын кызматкерлери. Мамлекет укук коргоо органдарында иштеген кызматкерлерди жемкорлуктан арылсын деп бардык шарттарды түзүп берип жатат. Мугалимдер менен дарыгерлерге турак жай ипотекалык насие аркылуу берилсе, ал эми алар бекер турак жай менен камсыз болгон. Бирок ага карабай дал ушул орган кызматкерлери терс адаттарынан арыла албай келет. Аларга карата нааразылыктар күч алган учурда маяна аз деген жүйө келтирилет. Айлык аз болсо кеткиле да. Башка тешти алган иштейт. Айлык аз болуп пенсия билесиңер орточо айлык канча экен. Мугалим кесе көтөрдүк. Врачтар билесиңер. Башканы айтпай эле коеюн. Мүмкүнчү чектер адамдар канча экен билесиңер. Пособие канча экен билесиңер. Балага берилген. Мына айлык аз деп алган баардын коррупцияга болуш керекпи? Мына барсаң светке электроэнергия төлөгөн ким? Аймай. Пенсионер и айылдагы колун жоксе төлөйт. Дал ушул колу таза эмес аткаминерлерден арылуунун жолдору изделип, ар кандай мамлекеттик долбоорлор иштелип чыгып келет. Кечээги өткөн коопсуздук кеңешинин жыйынында коррупцияга каршы күрөшүү жана анын себептерин жоюу боюнча мамлекеттик стратегиянын 2021-2024 жылдарга карата жаңы долбоору талкууланды. Анда 82 конкреттүү антикоррупциялык чара иштелип чыккан. Эң олуттууларынын бири коррупция жолу менен алынып чет өлкөгө чыгарылган финансылык каражаттарды аныктап, кайра кайтаруу механизмдерин өркүн салык жана бажы төлөмдөрүнүн жолжоболорун фискалдаштыруунун электрондук тутумун ишке киргизүү, санариптик Кыргызстан концепциясын толук ишке ашыруу жолу менен коррупцияны пайда кылчу факторлорду азайтуу, укук коргоо тутумун санариптештирүү аракеттери акырындык менен ишке ашырыла баштады. Прокуратура органдарынын бардык түзүмдүк бөлүмдөрүндө атайын видеотехникалык жабдулоо иштери жүргүзүлгөн. Учурда прокуратура органдары башка прокуратура менен бирге 72 регионалдык түзүмдөн туруп, түзүмдөрдүн бардыгында санариптик видео байкоо камералары орнотулуп, видеорегистратор жана атайын мониторлор менен жабдыкталган. Бардык аймактык түзүмдөрдө орун алып жаткан жагдайларды 24 саат бою онлайн режимде көрүп туруу жана керектүү учурларда тийиштүү видео материалдарды ыкчам түрдө алуу мүмкүнчүлүгү бар. Коррупциядан арылуу үчүн эң оболу колу таза эмес кызматкерлерден арылуу зарылдыгы курчутурат. Болбосо жемкорлор өздөрү менен өздөрү күрөшпөйт. Санариптештирүү аракети башталган күндөн бери анын ишке ашпай жатканынын себебин мамлекет башчы тиешелүү кызматкерлердин каалоосу жоктугунан көрөт. Мына каршылык көрсөттүңөр. Биринчи баштаган дээрлик бардык мамлекеттик органдар каршы көрсөттүңөр. Бул факт. Мына бир эле мисал айтайын. Түндүк электрон системасын басышка кир десем кирбедиңер. Ушул алып келип алып кош кеңиз карап үчүн кирбейсиң деп сөгүш берип атып, эскертүү берип атып, артыңардан колап жүрүп атып киргиздик. Кээбирлер бул кандай эффект берет? Ошо министрлик ведомство ишин бул кандай оңой турганда аңайсыз болгон эмес. Мына бажы системасы, салык системасы ур токмок менен киргизип атышат. Коррупция менен күрөшүүдө жарандардын да колдоосу маанилүү дейт мамлекет башчы. Жемкорлукка шектелип кармалгандарды алгач мамлекетке келтирилген зыяндарды куструп, андан соң жазалоо зарылдыгы айтылууда. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.